Ортобузда сүйүү барбы же жокпу, өзүм деле билбей калдым. Эми сүйүү деген сөз менен ченелбейт да. Өзүмдү эч кимге кереги жоктой сезем. Биз үчүн болбосо дагы, өзүң үчүн жашачы. Же баардыгы чындыкты жашырганымдан болуп атабы? Балама тийбе деп атам. Сага чейинки врач кыздын эмне болгонун билесиңби? Өзү муунтуп өлтүрүп, асып туруп, өзү тогузунчу этаждан секирип кетти. Жандос Аяштагы үлгү болчу жолдош. Рахмат. Мен ондойлордон аздап корком. Кач! Сенин жашооң коркунучта. Кач, балам! Кызымды өлтүргөнгө келгенсиң. Эми баламды жок кылайын деп атасыңбы? Сен кимсиң? Мен элестеткен дүйнө мен элестеткендей болбой калышынан корком.